Элдин арасында өзү ооруп атып, бирок кайсы жерге барарын билбеген адамдар көп да анан үйдө дарыланып баягы ооруну өткөрө берип аткан адамдарга сиз эмне дейт элеңиз? Биз ушул урматтуу мекендештер, урматтуу биздин областтын тургундары 118 кыска номерди терип чалсаңыздар, ал жерде атайын специалисттер отурат, медиктер отурат, алар сиздерге консультация берет ушул боюнча. Өзүңүздөрдүн баягы акыбалыңыздарды айтып берсеңиздер, мына азыркы айткандай тамагым кызарып калды, дене табым жогорулап атат десеңиздер, алар сиздерге жана мобилдик медициналык группалар бар, аларды жиберет. Эгер күмөн болсо, эгер жеңилирээк болсо, өзүңүздөргө шарттарды айтып берет. Болбосо 103-кө деле кайрылыңыздар. Скорый помощтар иштеп атат, тез жардам мурункудай эле тартибинде, анан 118 кызматы ар бир райондо иштеп атат. Андан тышкары биз азыр ар бир айыл өкмөткө жанагы күндүзгү стационар деп билесиздер, Бишкек шаарында абал кандай курчуп кетти да, ошондо жанагы больницаларда орун жок, ооруканаларда, поликлиникаларда орун жок болуп калганда, ошо күндүзгү стационарда ушундай жеңил формада өтүп аткандар келип жок дегенде укол сайдырып жана капельницасын алып кеткенге шарт түзүп берүү боюнча. Эми бизде айылдарда фаптар бар, бирок бүт айылда эле фап бар деп да айта албайбыз да. Ошондуктан биз айыл өкмөттөрдүн аймактарында ошол фаптардын базасында жана үй бүлөлүк дарыгерлер борборунун базасында, райондун борборлорунда ушу күндүзгү стационар деп ачылды. Азыр область боюнча жалпы 1400ден ашык орун, керебеттүү орун түзүлдү да. Бүгүнкү күндө да токтой элекпиз, дагы кээ бир райондорубузда чоң да, кээ бир райондордо ушу айылдарда айыл өкмөттөр эле эмес, ар бир айылга ачканга аракет кылып атабыз да. Ошол боюнча биздин демөөрчүлөр колдоп атат, ошол айылдын тургундары колдоп атышат ушуну. Анан жанагы акыркы мезгилде мындай дефицит да болуп кетти, ИВЛ деген аппараттар. Андай бизде 186 аппарат бар область боюнча. Бүгүнкү күндө баягы коронавирус башталганда дагы алып келинген, бирок дагы керек. Ким билет кандай болуп кетет, ошондуктан сактансаң сактайм деп биз даярданып атабыз да, баягы мындан абал курчуп кетсе дагы маселе болбош үчүн. Андан тышкары жанагы кислородный концентратор деп кычкыл тек берүү аппараттары жетишпей аткан, бирок бүгүнкү күндө өкмөт тарабынан эле мына азыр дагы кечки рейс менен келет, 50 өткөндө да 50 келген. Андан тышкары демөөрчүлөр алып атат, айылдык өкмөттөр өздөрүнүн бюджетинен алып атат, райондор алып атат, ушул баардык жардамды көргөзсөтүп атабыз. Азыр ал аппараттар дагы мындай толук жетишпесе дагы 1-2ден ар бир айылга чейин жеткиргенге аракет кылып атабыз да. Буюрса бир аптанын ичинде бул боюнча деле мындай маселе болбойт да. Анан бул кээ бирөө айтат экен, бул аппараттар бүгүн керек, эртең керек болду. Жок, бул ар дайым эле керек, айрыкча жашы улгайып калган аксакалдарыбызга бул кычкыл тек берип турса, кээде кээде мындай процедура кылып алып турса дагы эч кандай зыяны жок, пайдасынан башка. Ошондуктан коркпой ала бериш керек.